Бул видео сабак ондук бөлчөктү ондук бөлчөккө бөлүүгө карата бышыктоо сабагы болсун. Жана бул сабакта бүтүн санды бүтүн санга бөлсө тиинди ондук бөлчөк болуу буга дагы токтолобуз. Анда эмесе кеттик. Алгачкы мисалды жазып алалы. 3/2 тиинди канчага барабар? Алгач видеону токтотуп туруп, тииндини өз алдынча эсептеп көр. Анда эмесе кеттик. Бул жерде бүтүн санды бүтүн санга бөлүп жатабыз. Анда бул сандарды жөнөкөй бөлчөк түрүндө көрсөтө турган болсок, жөнөкөй бөлчөк түрүндө алымына 3, ал эми бөлүмүнө 2-ни жазабыз. 3/2-ни түшүндүрөт. Анда бул буруш бөлчөккө барабар. Биз аны аралаш сан түрүндө жазып алуу керек. Же болбосо бул жер негизинен барабар 2-ден 2 кошу 2 кошу 1. 2-ден 2 кошу 2-ден 1 деп жазып алсак болот. Анда алгач муну жазып алабыз. Ал барабар 2-ден 2ге. Жана ага кошуу керек 2-ден 1ди. 2-ден 1ди. Ал эми бул жерде 2-ден 2. Бул бир бүтүндү түшүндүрөт. Ал бир бүтүнгө барабар. Бир бүтүнгө 2-ден 1ди кошсо, ал кайра эле бизге 1/2-ден 1 бөлчөгүн берет. Демек бул жерден жаза алабыз. Аралаш сан түрүндө жазганда 1/2-ден 1ге барабар. 2-ден 1ге барабар. Бул аралаш санды ондук бөлчөк түрүндө көрсөтүү керек. Ал үчүн жөнөкөй бөлчөктүн бөлчөк бөлүмүн 10го теңдейбиз. 2-ни канчага көбөйтсө 10го барабар. 2-ни 5ге көбөйтөбүз. Анда сандарды кайра жазып алабыз. Бүтүнүнө тийбейбиз. Бүтүн ошол боюнча калат. Ал эми 5-ти 2ге көбөйтсө 10, 5-ти 1ге көбөйтсө 5, 1/10/5. Ал санды ондук бөлчөк түрүндө көрсөтө турган болсо, 1/, ал эми бөлчөк бөлүгү 5, 1/10/5 тиинди ондук бөлчөккө барабар. Ушул эле амалды аткаруунун дагы бир жолу, бул сандар азыр бирдик. Демек, бирдикти бул 3 бирдикти бөлүү керек 2ге. Ал эми бул жерде бөлүнүүчүнү ондук үлүш түрүндө көрсөтө турган болсо, ал канчага барабар болот? Негизинен 1 бирдик 10 ондук үлүшкө барабар. Демек 3 бирдик 30 ондук үлүшкө барабар. 30 ондук үлүшкө барабар. Аны бөлүү керек 2ге. Бөлүү керек 2ге. Анда тиинди 15 ондук үлүшкө барабар. Ондук үлүшкө барабар. 30 нерсени 2ге бөлсө, ал 15 нерседен туура келет. 15 ондук үлүштү эгерде ондук бөлчөк түрүндө жазып көрсөтө турган болсок, анын 10 ондук үлүшү ал 1 бүтүнгө барабар. Демек аны 1 бүтүн деп жазып алабыз. Ал эми 5 ондук үлүшү ал ондук үлүш боюнча калат. 1/10/5. Демек бул жерден айта алабыз, 2 бүтүн сандын тииндиси ондук бөлчөк боло алат. Башка дагы бир мисал аткарып көрөлү. Анда кийинки мисал 34/4 амалы. Тиинди канчага барабар? Алгач видеону токтотуп туруп, өз алдынча аткарып көр. Жана бул амалды аткарууда кандай жолдорду колдонсо болот? Анда эмесе кеттик. Бул амалдын тииндисин эсептейли. 34/4. Аны жөнөкөй бөлчөк түрүндө жазса, 34/4. Же болбосо 4төн 34кө барабар. Бул буруш бөлчөк. Эгерде бул бөлчөктү аралаш бөлчөк түрүндө жаза турган болсо, анда 34 санын түзүүдө 4төн канчоо керектелет? Аны эсептеп алуу керек. 4тү 8ге көбөйтсө 32. Жана 2-ни кошсо 34. Демек, бул буруш бөлчөктү аралаш сан түрүндө жаза турган болсо, 8/4төн 2ге барабар. Себеби 4тү 8ге көбөйтсө 32, 2-ни кошсо 34. Же болбосо бул жерге дагы жазып көрсөтөлү. 4төн 32 кошу 4төн 2. 4төн 32 ал 8ге барабар. 4төн 2 ал дурус бөлчөк. Ал эми бул жердеги 4төн 2 негизинен ал 2-ден 1ге дагы барабар. 8/2-ден 1. Бул аралаш санды
ондук бөлчөк түрүндө жаза турган болсок, анда анын жөнөкөй бөлчөктүн бөлүмүн онго теңдеп алуу керек. Анда жазып алабыз. Барабар 8 бүтүндү өзүнчө жазып алабыз. Ал эми эгерде бөлчөктүн бөлүмү 10 боло турган болсо, 2-ни 5ке көбөйтөбүз. Анда 10. Ал эми алымы 5. 8 бүтүн 5. Демек бул жерден санды ондук бөлчөк түрүндө жаза турган болсок, 8 бүтүн 5ке барабар. 8 бүтүн 5. Демек 34 бөлү 4-түн тииндиси 8 бүтүн 5ке барабар. Дагы бир мисал аткарып көрөлү. Кийинки мисал 8. Бул жолкусунда ондук бөлчөктү бөлөлү. 8 бүтүн 4. Аны бөлүү керек 7ге. Тиинде канчага барабар? Алгач өз алдынча аткарып көр. Анда эмесе кеттик. Бул жерде ондук бөлчөктү бүтүн санга бөлүү керек. Эгерде бүтүн сандарды ала турган болсок, 7-ни 12ге көбөйтсө, көбөйтүндү 84кө барабар. Демек бул жерден айта алабыз, 84-тү эгерде 7ге бөлсө, анда тиинди 12. А бирок бул жерде биз 84 санын бөлгөн жокпуз. 8 бүтүн 4 санын 7 бүтүн санына бөлүп жатабыз. Анда тиинди канчага барабар? 8 бүтүн 4 аны ондук үлүш түрүндө көрсөтө турган болсок, бул жерде жазып көрсөтөбүз. 84 ондук үлүш. Негизинен 4 ондук үлүш 8 бүтүн. 8 бүтүндү ондук үлүш түрүндө көрсөтсө 80 ондук үлүш, жана 4 ондук үлүштү кошсо 84 ондук үлүш. Аны бөлүү керек 7ге. Анда тиинди 12 ондук үлүшкө барабар. Ондук үлүш. 12 ондук үлүштү ондук бөлчөк түрүндө көрсөтө турган болсо, анын 10 ондук үлүшү 1 бүтүнгө барабар. Ал эми 2 ондук үлүшү, аны өзүн жазып алабыз. 1 бүтүн 2. Демек бул жерден айта алабыз, 8 бүтүн 4-тү 7ге бөлсө, тиинди 1 бүтүн 2ге барабар. Же болбосо ушул эле амалды бул түрдө дагы аткарсак болот. Бул жерде бөлүнүүчү 8 бүтүн 4. Ал ондук бөлчөк. Аны жөнөкөй бөлчөк түрүндө көрсөтүп алабыз. Анда 84кө барабар. 84-тү 10го бөлсө, ал 8 бүтүн 4. Жана бул санды, бул жөнөкөй бөлчөктү бөлүү керек 7ге. Бир жөнөкөй бөлчөктү санга бөлүү үчүн андагы бөлүүнү көбөйтүүгө өзгөртүү керек. Демек бөлүнүүчүнү өзүн жазып алабыз. 84. Ал эми бул жердеги бөлүү амалын көбөйтүүгө өзгөртөбүз. Анда 7 бүтүн ал 7ден 1 болуп өзгөрөт. Бул жерде көбөйтүндүнү эсептесек, анда тииндини эсептеген болобуз. Бул жерде 10дон 84, 1ге көбөйтүү керек, а 10ду 7ге көбөйтүү керек. 84 жана 7 сандары кыскарат. Анда аларды кыскартып алабыз. 84-тү 7ге бөлсө 12 калат. Ал эми 7-ни 7ге бөлсө 1 калат. Анда калган сандарды көбөйтүп алабыз. Алымында 12 калды. Ал эми бөлүмүндө 10. Бул жерде 1 калды. 10ду 1ге көбөйтсө 10. 10дон 12. Аны дагы ондук бөлчөк түрүндө жазып көрсөтсө, 1 бүтүн 2ге барабар. Демек тиинди 1 бүтүн 2. Анда акыркы дагы бир мисал аткарып көрөлү. Бул жолкусунда дагы 2 бүтүн сандын тииндисин эсептейли. 7 бөлү 70. Бул сандардын тииндиси канчага барабар? Алгач өз алдынча эсептеп көр. Анда эмесе кеттик. Бул сандардын тииндисин эсептейли. 7 бөлү 70. Аны эгерде жөнөкөй бөлчөк түрүндө көрсөтө турган болсок, 70тен 7ге барабар. 70тен 7. Негизинен бул бөлчөктү бул түрдө дагы жазып алсак болот. Алымына 7, ал эми бөлүмүнө 70ти биз 7 көбөйтүү 10 деп жазып алсак болот. Анда бул жерде 7 бөлүмүндөгү 7 менен алымындагы 7, анда 1ге барабар. Анда бул жерден айта алабыз,
Ondan 1 kaldı. 1. Ondan 1. Anı onduk bölçök türünde көрсөтө турган болсо 0,1. Же болбосо ушул эле амалды бул түрдө дагы көрсөтсөк болот. 7'ni bölүү керек. 7'ni bölүү керек. 7 көбөйтүү 10'го. 7 көбөйтүү 10. Же болбосо ушул эле амалды бул түрдө дагы жаза алабыз. 7'ni алгач 7'ге bölүү керек. 7'ге bölүү керек. Жана аны дагы 10'го bölүү керек. Себеби жалпысынан 70 санына bölүү үчүн. Анда бул жерден 7'ni 7'ге bölсө, ал 1'ге барабар, 1'ди 10'го bölсө, ал кайра эле 0,1'ге барабар. Тийинди 0,1.